Ассаламу алейкум, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары жана меймандар! Мынакей, 1980-жылкы акелерибиз Кызыл Алма көчөсүндө чоң парктын деңгээлин алышып, ушул жеке көчөт эгишип атат. Кимиңиздердин баягы колуңуздар бош болсо, ушул жеке дарак тигишип, соопко дагы ээ болуңуздар. Баягы эч ким айтпады, биз дагы жардамдашат элек деген нерселер дагы болбосун. Ошондуктан баардык шаардын тургундары жана ушул Кызыл Алмада жашаган жашоочулар келип, ушул жеке салым салып, кичине колго алышып, жардам берип кетсеңиздер дагы болот. Анткени көп көчөт экен, бул жагынын келечеги бар. Бак дарак тиксең дагы сообу чоң, өзүңүздөр билгендей. Ошондуктан бул жердин ар бир эмелердин дагы жыл жыл көчөлөргө ушундай бак дарак тигип беришип атат. Ошондуктан ар бир жердин тургундары да колдоп коштоп, ушул жерде кичине кол алышып, ушу 80 жылкы акелерге жардам берип койсок, жакшы болот эле. Булар дагы азыркы күзгү бак дарак эгишип атат, ошо бир 10-15 күндүн ичинде жетишип калыш керек экен. Ошондуктан, тургундар, кайдыгер карабай келип жардам берип коюңуздарды суранабыз.